Саламатсыңарбы? Дүйнөнүн географиясы боюнча 10-чу класстар үчүн сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы азыркы кездеги дүйнөдөгү өлкөлөрдү типтештирүү. Сабактын максаты азыркы кездеги дүйнөдөгү өлкөлөрдү типтештирүү, өлкөлөрдүн социалдык экономикалык өнүгүүсү, башкаруу формасы, мамлекеттик түзүлүшү жөнүндө билимибизди калыптандырабыз. Өлкөлөрдү топтоштуруу сандык көрсөткүчтөргө таянса, бул аймагынын чоңдугу, калкынын саны, географиялык абалы. Ал эми типтештирүү сапат жагына таянат. Бул социалдык экономикалык өнүгүүсү, башкаруу формасы, мамлекеттик түзүлүшү, тигил же бул өлкөнүн дүйнөнүн саясий жана экономикалык картадагы ордун аныктайт. Өлкөлөр аймагынын чоңдугу, калкынын саны, географиялык абал боюнча өткөн сабагыбызда кененирээк токтолгонбуз. Бүгүнкү сабагыбызда социалдык экономикалык өнүгүүсү, башкаруу формасы, мамлекеттик түзүлүштөрү боюнча токтолуп өтөбүз. 1990-жылдардын башталышына чейин дүйнө өлкөлөрү 3-кө бөлүнгөн. Бул социалисттик өлкөлөр, капиталисттик өлкөлөр, өнүгүп келе жаткан өлкөлөр. Дүйнөлүк социалисттик система тарагандан кийин ал типтештердин ордуна жаңы типтештирүү пайда болду. Дүйнө өлкөлөрү социалдык экономикалык өнүгүүсү боюнча 3 бөлүккө бөлүнөт. Бул биринчи бөлүгү экономикалык жактан өнүккөн өлкөлөр, экинчи экономикалык жагынан өнүгүп келе жаткан өлкөлөр, үчүнчү экономикасы өтмө жолундагы өлкөлөр. Анда эмесе ушул бөлүмдөргө кененирээк токтолуп карайбыз. Бүгүнкү күндө Бириккен Улуттар Уюму дүйнө өлкөлөрүн өнүккөн жана өнүгүп келе жаткан деп бөлөт. Бул типтештирүүнүн негизги критерийи тигил же бул өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүү деңгээли. Тактап айтканда, киши башына туура келген ички дүң продукциясы. Ички дүң продукциясы бул белгилүү бир өлкөдө бир жыл ичинде өндүрүлгөн товарлардын жана кызмат көрсөтүүлөрдүн жалпы наркы. Кийинки кездерде Бириккен Улуттар Уюму дүйнө өлкөлөрүн социалдык экономикалык өнүгүү деңгээлин жана калкты толук баалоо үчүн жаңы синтездик көрсөткүчтөр адам өнүгүү индекси боюнча баалай баштады. Адам өнүгүү индекси жалаң эле киши башына туура келген кирешен эмес, анын жашоосунун узактыгы жаналардын билим деңгээлин эсепке алат. Адам өнүгүү индексинин көрсөткүчтөрү боюнча жогорку деңгээлде өнүккөн өлкөлөргө биринчи орунда Норвегия, экинчи орунда Австралия, үчүнчү орунда Америка Кошмо Штаты, төртүнчү орунда Канада турат. Жалпысынан өнүгүп келе жаткан өлкөлөр өнүккөн өлкөлөргө караганда алда канча көп. Алар дүйнө жүзүнүн калкынын көпчүлүгүн жана аймагын түзөт. Экономикалык жактан өнүккөн өлкөлөр. Бириккен Улуттар Уюму азыркы кезде экономикасы өнүккөн өлкөлөргө Европанын, Азиянын, Түндүк Американын, Австралиянын жана Океаниянын 60-ка жалкын өлкөлөрүн киргизет. Ал өлкөлөрдүн бардыгы экономикалык жана социалдык өнүгүү деңгээли жогору. Ички дүң продукциянын киши башына тийген үлүшү боюнча алдыда, бирок бул типтеги өлкөлөрдүн айырмачылыктары болот. Экономикалык жактан өнүккөн өлкөлөр ичинен 4 топко бөлүнөт. Биринчи тобу Батыштын чоң жет өлкөсү, экинчи тобу Батыш Европанын чакан өлкөлөрү, үчүнчү тобу Европалык эмес өлкөлөр, төртүнчү тобу жаңы калыптанып келе жаткан өлкөлөр. Анда эмесе ушул өлкөлөргө кененирээк токтолуп карайбыз. Биринчи Батыштын чоң жети өлкөсү. Батыштын чоң жети өлкөсүнө Америка Кошмо Штаты, Япония, Германия, Франция, Улуу Британия, Италия, Канада кирет. Бул өлкөлөр
экономика жана саясат боюнча дүйнөлүк өлкөлөрдүн лидерлери. Чыгарган продукциясы дүйнөлүк өнөр жайдын дүң продукциясынын 50%, айыл чарбасынын дүң продукциясынын 25%, ички дүң продукциянын ар бир кишиге туура келген үлүшү 30,000 АКШ долларды түзөт. Экинчи, Батыш Европанын чакан өлкөлөрү. Саясий жана экономикалык жагынан күчтүү болбогону менен дүйнөлүк масштабта чоң роль ойнойт. Ар бир кишиге ички дүң продукциядагы үлүшү Батыштын чоң жети өлкөсүнөн калышпайт. Үчүнчү, Европалык эмес өлкөлөргө. Бул өлкөлөргө Израиль, Австралия, Жаңы Зеландия, Түштүк Африка Республикасы кирет. Төртүнчү, жаңы калыптанып келе жаткан өлкөлөр. 1997 жылдан кийин экономикалык өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кирген Корея Республикасы, Сингапур, Тайвань. Ар бир кишиге ички дүң продукциянын үлүшү өнүккөн өлкөлөргө жакындады. Өнүгүп келе жаткан өлкөлөр. Өнүгүп келе жаткан өлкөлөргө 150 өлкө жана аймактар кирип, кургактыктын теңинен көбүн ээлеп, дүйнөнүн калкынын 5/3 бөлүгүн камтыйт. Аларга Азия, Африка, Латын Америкасы жана Океаниянын экваторго жакын аймактарында жайгашкан өлкөлөр кирет. Өнүгүп келе жаткан өлкөлөр ичинен 6 топко бөлүнөт. Биринчи тобу эң зор жаратылыш байлыгы бар өлкөлөр. Экинчи социалдык экономикалык өнүгүүсү салыштырмалуу жогорку деңгээлдеги өлкөлөр. Үчүнчү жаңы индустриялык өлкөлөр. Төртүнчү нефтин экспорттоочу өлкөлөр. Бешинчи классикалык өлкөлөр. Алтынчы экономикасы эң начар өнүккөн өлкөлөр. Анда эмесе ушул топтогу өлкөлөр менен таанышабыз. Биринчи эң зор жаратылыш байлыгы бар өлкөлөр. Бул өлкөлөргө Индия, Бразилия, Мексика. Бул өлкөлөрдүн калкынын саны экономикалык потенциалы боюнча өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн лидерлери. Экинчи социалдык экономикалык өнүгүүсү салыштырмалуу жогорку деңгээлдеги өнүгүп келе жаткан өлкөлөр Латын Америкасында Аргентина, Уругвай, Чили, Венесуэла. Үчүнчү жаңы индустриялык өлкөлөргө Малайзия, Таиланд, Индонезия. Бул өлкөлөр өткөн кылымдын 80-90 жылдарда өтө тез өнүгүп, Азиянын жолборстору деген наам алышкан. Төртүнчү нефтини экспорттоочу өлкөлөргө Перс булуңунун тегерегиндеги Сауд Арабиясы, Кувейт, Катар, Бириккен Араб Эмираты, Бахрейн, ошондой эле Ливия, Бруней кирет. Анда эмесе балдар, ушу Перс булуңундагы Катар өлкөсү боюнча толук маалымат ала алабыз. Катар 1971 жылы көз карансыз өлкө болгондон баштап өз алдынча нефти газды казып алуу иштерин баштаган. 50 жыл аралыгында эң кедей өлкө эң бай өлкөгө айланды. 1974 жылы нефти газды кайра иштетүү өнөр жайлары курулган. Нефтиден түшкөн акча каражаттарын мамлекет өнүгүүсүнө жумшайт жана калкты социалдык жактан толук камсыздайт. Катардын борбор шаары Доха чөлдө аймакта жайгашса да, калктын 90% шаарда жашайт. Катарда нефти газдын запастары түгөнсө да, келечекте ал туристтердин өлкөсү боло алат.
Тышкы саясатта Катар коңшу мамлекеттер, Пес бунундагы өлкөлөр, алардын ичинен Сауд Арабиясы менен кызматташууга багытталган. Катар газдын запасы боюнча дүйнө жүзүндө Россия Ирандан кийинки 3-чү орунда турат. 5-чи классикалык өлкөлөргө өнүгүсү эң артта калган феодалдык калдыктар өкүм сүргөн көп укулаттуу экономика мүнөздүү болгон өлкөлөр Африкада, Азияда, Латын Америкасында жайгашкан. 6-чы экономикасы эң начар өнүккөн өлкөлөргө халкынын саны 600 миллиондон ашкан 40 өлкө кирет. Аларды 4-чү дүйнө деп аташат. Бул өлкөлөр өз гана керектечү продукцияны өндүрүшөт, кайра иштетүүчү өнөр жайлары жок, халкынын 3-төн 2 бөлүгү сабатсыз. Азияда, Африкада, Латын Америкасында. Азияда Бангладеш, Непал, Афганистан, Йемен. Африкада Мали, Сомали, Нигер, Чад, Эфиопия, Мозамбик. Латын Америкасында Гаити. Экономикасы өтмө жолундагы өлкөлөр. Мурдакы социалисттик система менен өнүгүп келген өлкөлөр кирет. Социалдык экономикалык көрсөткүчтөрү боюнча Чыгыш Европанын Польша, Чехия, Венгрия, Балтика өлкөлөрү, КМШ өлкөлөрүнүн ичинен экономикасы жакшы өнүккөн өлкөлөр Россия Федерациясы, Украина, ошондой эле социалдык экономикалык өнүгүүсүндө өзгөчөлүктөрү бар Кытай өлкөсү. Өлкөлөрдүн башкаруу формалары. Бардык өлкөлөр мамлекеттик түзүлүшү, башкаруу формалары менен өзгөчөлөнөт. Мамлекеттик башкаруу формасы экиге бөлүнөт. Бул биринчи республикалык башкаруу формасы, экинчи монархиялык башкаруу формасы. Республикалык ичинен экиге бөлүнөт: президенттик республика жана парламенттик республика. Ал эми монархиялык башкаруу формасы дагы ичинен экиге бөлүнөт. Бул конституциялык монархия жана абсолюттук монархия. Анда эмесе ушул башкаруу формасына бирден токтолуп карайбыз. Республикалык. Республика мыйзам чыгаруучу жогорку бийлик шайлаган өкүлдөргө, парламентке, ал эми аткаруу бийлиги өкмөткө тиешелүү башкаруунун мамлекеттик формасы. Саясий көз карандылыкты жеңип алгандан кийин бошонгон өлкөлөрдүн көпчүлүгү башкаруунун республикалык формасын тандап алышкан. Мисалы, монархиялык башкаруу алдында келген Эфиопия, Иран, Египет кийин республикалык жолго өткөн. Анда эмесе картага көңүл бурабыз. Дүйнөнүн бардык өлкөлөрүнүн 4/3 бөлүгү республикалык башкаруу формасы. Мына бул жерде сары түс менен көрсөтүлгөн аймактар республикалык башкаруу формасы. Президенттик. Президенттик республика президент эң чоң ыйгарым укукка ээ. Өкмөттү өзү башкарат. Мисалы, бул өлкөлөргө Америка Кошмо Штаты, Аргентина, Бразилия жана башка өлкөлөр. Парламенттик. Парламенттик республика негизги фигура президент эмес. Өкмөт башчысына чоң укук берилет. Мисалы, бул өлкөлөргө Германия, Италия, Индия жана Кыргызстан жана башка өлкөлөр кирет. Монархиялык. Башкаруунун монархиялык формасы дүйнөдө азыраак. Болгону 30 мамлекет. Монархиянын башында император, король, герцог, князь, султан турат. Жогорку бийлик кийинки мураскорго калтырылат. Бирок Малайзия менен Бириккен Араб Эмиратында монарх 5 жылга шайланат. Конституциялык. Конституциялык
Чыныгы мыйзам чыгаруучу бийлик парламентке, ал эми аткаруу бийлик өкмөткө таандык. Монарх болсо падышачылык кылат, бирок башкарбайт. Мисалы, Улуу Британия дүйнөдөгү эң байыркы конституциялык монархия. Король азыркы учурда королева Елизавета II. Өкмөттүн жана сот системасынын башчысы, куралдуу күчтөрдүн башкы командачысы, Англиялык чиркөөнүн өкмөт башчысы, Улуу Британия ынтымакташтыгынын башында турат. Король парламент кабыл алган мыйзамдарга кол коёт. Японияда конституциялык монархия, мыйзам чыгаруучу бийлик парламенттин колунда, ал эми аткаруу бийлиги министрлер, император салт боюнча мамлекеттин жана улут биримдигинин символу катары кызмат кылат. Бүгүнкү күндө Япониянын императору Нарухито. Абсолюттук. Абсолюттук монархияда монархтын бийлиги чексиз. Бирок мындай өлкөлөр дүйнөнүн саясий картасында аз эле калды. Негизинен алар Перс булуңунун тегерегинде Сауд Арабиясынын мамлекет башчысы король мыйзам чыгаруучу жана аткаруу бийлигин алып барат. Ошону менен бирге ал премьер-министр, куралдуу күчтөрдүн башчысы, жогорку соттун жана диний башкаруунун милдетин аткарат. Өкмөт негизинен королдун үй бүлөсүнөн куралат. Бүгүнкү күндө Сауд Арабиясынын королу Салман ибн Абдул-Азиз аль-Сауд. Теократиялык. Абсолюттук монархиянын бир түрү теократиялык монархия. Римдеги Ватикан мамлекетин диндик Рим папасы башкарат. Ватикан дүйнөлүк католизмдин ордосу. Мурда монархиялык өлкө болуп жүргөн мамлекеттер республикага өтүшүдө. Мисалы, 1975-жылы генерал Франко өлгөндөн кийин Бурдондордун династиясынан чыккан Хуан Карлос монархиянын башына келип, Испания королдук мамлекетке айланды. Ал эми 1993-жылы 23 жыл бою республика болуп турган Камбоджа монархиялык формадагы түзүлүш калыбына келтирилди. Анда эмесе картага көңүл бурабыз. Монархиялык түзүлүштүн абсолюттук. Кызыл түс менен боелген жерлер бул абсолюттук монархия. Ал эми жашыл түс менен боелген жерлер аймактардын бардыгы конституциялык монархия. Европадан Швеция, Норвегия, Дания, Нидерландия, Люксембург, Бельгия, Монако, Андорра, Испания, Африкадан Марокко кирип атат, Азиядан Бутан, Япония, Таиланд, Камбоджа, Малайзия. Өлкөлөрдүн мамлекеттик түзүлүшү. Мамлекеттик түзүлүш экиге бөлүнөт. Унитардык өлкөлөр жана федерациялык өлкөлөр. Унитардык мамлекеттер деп бирдиктүү мыйзам чыгаруу жана аткаруу бийлиги менен мүнөздөлөт. Бирдиктүү конституция, бардык администрациялык аймактык бирдиктер, булар областтар, райондор, борбордук бийликке баш ийет. Дүйнөдө унитардык түзүлүштөгү мамлекеттер басымдуу. Анда эмесе картага карайбыз. Унитардык өлкөлөр сары түс менен боелген аймактарды карайбыз. Федерациялык. Федерациялык мамлекеттер деп федерациялык бөлүктөр, булар республикалар, жерлер, штаттар, провинциялар белгилүү бир көз карансыздыкка ээ жана өздөрүнүн мыйзам чыгаруу жана аткаруу органдарына, конституцияга, сотко ээ. Дүйнөдө федерациялык түзүлүштөгү мамлекеттер 27. Анда эмесе картага көңүл бурабыз. Федерациялык өлкөлөр жашыл буйук менен көрсөтүлгөн аймактарды карайбыз. Дүйнөдөгү аянты чоң боюнча чоң өлкө Россия Федерациясы, Германия, Бельгия, Швейцария, Австрия, Босния жана Герцеговина. Ал эми Америкадан Канада, Америка Кошмо Штаты, Венесуэла, Бразилия, Аргентина. Африкада Нигерия, Судан, Непал, Азиядан Иран, Малайзия, Австралия. Бүгүнкү сабагыбызда
азыркы кездеги дүйнөдөгү өлкөлөрдү типтештирүү, социалдык экономикалык өнүгүүсү боюнча башкаруу формасы, мамлекеттик түзүлүшү жөнүндө билимибизди калыптандырдык. Кийинки сабагыбызда дүйнөнүн саясий картасы, эл аралык мамиле, саясий география жөнүндө билим алабыз. Бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта калгыла.